Чубажы раматылык, тармактык маркетинг бул адал деп айтуу же арам деп айтуу кыйын. Бул талаш маселе азырынча. Азырынча биздин исламий экономика илимибиз азырынча жаш элем, андыктан ал адашышы мүмкүн. Ошон үчүн силер сыяктуу эксперттер бул темада биз менен талашкыла. Бир жолу эмес, көп жолу талашкыла. Ошондо чындык чыгарылат деп айткан. Биз эмне сөздөрдү айтканда ал ушул ойго келди. Эмне сөздөрдү айтканда ал өзүнүн тармактык маркетинг арам деген сөзүнөн кайтты. Бир убакта кимдир бирөө көргөндүр, тармактык маркетингде эгерде биринчи, экинчи адамдын соодасынан акча түшсө, анда бул адал. Ал эми үчүнчү, төртүнчү адамдын соодасынан акча түшсө, анда ал арам деп айткан. Видеосу чыккан Чубажы Раматылыктан. Ошол видеосу чыккандан кийин көп убакыт өтпөй биз Чубажы Раматылык менен жолукканбыз. Жолугуп анын каталарын түшүндүрүп бергенде ал ушул башында айтылган сөздү айтты. Бул кандайча? Биз ал менен жолукканда мен мисалдарды келтирип бердим. Эксперт катары мына мен сизге мисалдарды келтирип берейин, ушуга кандай карайсыз деп суроону бердим. Элестетели, бир кафеге айталы, сонун болуп баннер илинип турат, жаңы ачылды кафе. Ал кафенин жанында Айбек өзүнүн жумушундан баратып, үйүнө баратып көрүп калды дагы кафенин тамактанышты жешти. Барып тамагын жеп көрдү, ага шашлык аябай жакты. Ал шашлыгы жаккандыктан эртеси күнү өзүнүн Айбек деген досуна кеттик, ушул жакта шашлык сонун жасайт экен деп досун чакырды. Айбек келип шашлыкты жеп кетти. Шашлыкты жеп кеткенден Айбекти жактырып, өзүнүн жубайы айталы Мадинаны алып келди. Мадина жеп көрүп, сонун экен, мага жакты деп өзүнүн досу же сиңдиси айталы Берметке реклама кылып айтып берди. Шашлыгы сонун экен деп Бермет келип тамактанды. Бул учурда Айбек кафе үчүн биринчи кардар, ал эми анын досу Марлен экинчи кардар, Мадина анын жубайы үчүнчү кардар, ал эми Бермет төртүнчү кардар болду. Эми кафенин ээси Айбек келиш үчүн реклама баннерин илди. Бирок Марлен анын досу Марлен келиш үчүн реклама тармагында эч кандай иш жасаган жок. Айбек ал ишти жасады. Ошондой эле анын жубайы Мадина келиш үчүн кафенин ээси бир дагы реклама тармагында жумуш жасаган жок. Анын ордуна Марлен жасады. Бермет келиш үчүн Мадина реклама ишин жасады. Ошон үчүн келди. Эми кафенин ээсине ал үйүндө жатса дагы ошол үчүнчү, төртүнчү адамдын, жада калса 10-чу адамдын соодасынан акча түшүп атат. Демек башкача айтканда, атагы чыккан, элдер жакшы көрүп бири-бирине ооз-эке реклама кылган бизнестердин баары, эгерде Чубажы Раматылыктын сөзүнө таянсак, баары тең арам болот. Буга кандай карайсыз дегенде, ал бул талаш маселе экен. Демек биздин ислам экономика азырынча илимибиз адашышы мүмкүн деп айтты. Азырынча биздин Кыргызстандын мусулмандар уюмунун башкармалыгы биз сыяктуу эксперттерди угуп көрүүгө, чындык издөөгө даяр эмес. Балким бир убага келгенде ошол чындык издөөгө даяр болуп, бизге ошол эксперттер менен сүйлөшүүгө даяр болуп калар.